Президент Садыр Жапаров 1 майда Ош жана Жалал-Абад шаарларында жаңы аэропортторду куруу долбоору менен таанышты. Президенттин маалымат кызматы билдиргендей, мамлекет башчысы жаңы аэропорттор курула турган жер тилкелерин көрүп чыкты. Долбоорго ылайык бул бардык эл аралык стандарттарга жана коопсуздук талаптарына жооп берген жаңы тилкелерде курулган толук кандуу аэропорттор болот. Тилкелерди кароонун жүрүшүндө Садыр Жапаров Ош жана Жалал-Абад шаарларында эски аэропорттордун ордуларындагы аймактык комплекстүү пайдалануу зарылдыгын белгиледи. Заманбап турак-жай кичи райондору курулат. Иштеп жаткан Ош эл аралык аэропорттордун аймагынын жалпы аянты 168 гектар жана иштеп жаткан Жалал-Абад эл аралык аэропортунун аймагынын жалпы аянты 78,2 гектарды түзөт. Бул аймактарда курулган көп кабаттуу үйлөрдү батирлер жарандарга мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу жеңилдетилген ипотека менен берилет. Президент Садыр Жапаров эл аралык жарандык авиациянын бардык талаптарына жооп бере турган аэропортторду куруу боюнча даярдык иштерин күчөтүүнү тапшырып, бул туризмди өнүктүрүүнүн негизги фактор экенин белгиледи. Белгилей кетсек, мамлекет башчысынын демилгеси менен аймактарды аэропорттордун инфраструктурасын жакшыртуу жана ички авиакаттамдарды калыбына келтирүү боюнча иштер жүрүп жатат.